Кундузай Султанова Лейлек районунун Актерек айылынын тургуну. Айтымында электиктер таза сууну алыстан ташып ичип, убарасын жылдап тартышкан. Эми ал көйгөй жолго коюлуп, кубанып отурат. Биз мурда ушул арыктан эле ичип жүрөк сууну. Акыркы күндөрдө ана сел келип, суу неме болуп, анан көбүнчө эле жолдон барып ташып келип ичип жүрөк да, балдар менен, машин менен, колдо. Шаяктан ташып ичип жүрөк. Энди бул биздин суубуз чыкканы жакшы болду. Белгилей кетсек, аймакка таза суу жер астынан алынып берилүүдө. Ал үчүн 2 миллион 600 миң сомго скважина курулган. Анын алкагында бүгүнкү күндө жалпы 17 гектар жер аянтына жер астынан суу чыгарылып, калкты суугат суу жана таза суу менен камсыздоо аракети ишке ашты. Бизге ушул Баткен өнүктүрүү тарабынан Лейлек районунан бөлүнгөн 125 миллион сом алкагында биздин айыл өкмөт дагы ушул атайын сунуш проекти бергенбиз. Ошонун натыйжасында Лейлек айыл аймагынын 3 айылында ушу суулар чыгып, бүгүнкү күндө бир канча жакшы жагына десек, элдердин муктаждыгын чечип отурат. Мындан сырткары ирригация тармагына да маани берилген. Алсак ушул эле Лейлек районунун Бешкент айыл аймагына Шорон насостук станциясы курулду. Бул үчүн республикалык бюджеттен Баткен облусун өнүктүрүүгө багытталган 500 миллион сомдон эсебинен 3 миллион 600 миң сом бөлүнүп, жергиликтүү бюджеттен да 1 миллион сом каралган. Бул насостук станция 41 гектар жерди сууга суу менен камсыз кылат. Анын ичинен 10 гектары жаңыдан өздөштүрүлгөн. Жаңыдан өздөштүрүлгөн жердин 6 гектарын турак жай куруу үчүн, 4 гектарын өнөр жай курулушу үчүн атайын бөлүп койгонбуз. Калган 31 гектар элдин 13 гектар сууга тайдоо жер үлүшү, 9 гектар бак тарактар, анан 9 гектар калтуу конуштар бар. Насосту мына азыр ишке киргиздик. Азыр иштешке даяр. Кудай кааласа бул бардык ушул 31 гектар мурдагы суугарылган жер, анан кошумча жаңы өздөштүрүлгөн 10 гектар жерди суугарууга насостанса даяр. Шоро участкасы бийиктикте жайгашкандыктан өз нугу менен суу чыкпайт. Аймакка союз мезгилинде көчмө насостук станциясы аркылуу суу чыгарылып турган. Аталган станция эскилиги жетип, жараксыз абалга келген соң суу таңкыстыгы жаралган. Айрым жашоочулар өз алдынча суу чыгарганы менен толук кандуу муктаждык канааттандырылган эмес. Мындан улам республикалык бюджеттен каражат бөлүнүп, жаңы насостук станция курулду. Элеттеги бул кадамдар Баткен облусун өнүктүрүүгө багытталган 500 миллион сомдун эсебинен ишке ашууда. Жыл ичинде ушул жалпы облус боюнча бөлүнгөн акча каражатынын эсебинен 21 долбоорду ишке ашыруу пландаштырылган. Бүгүнкү күндө бул долбоорлордо иш аракеттер жүрүп келүүдө. Бул боюнча ошол бүгүнкү күнгө чейин жергиликтүү бюджет эсебинен же болбосо мишкерлердин өздүк каражаттары эсебинен иш аракеттер жүрүп келген болсо, бүгүнкү күндө ошол республикалык бюджеттен дагы колдоо көрсөтүлүп, ошол облусту өнүктүрүүгө багытталган иш аракеттерди алдыга жылдырганга бир топ өбөлгө түзүлдү десек болот. Мындай аракеттер өлкөнүн эң алыскы дубанынын дараметин көтөрүү менен калктын турмуш шартын жакшыртууга багытталууда. Кундуз Жорубекова, Жыргал Абдижалил уулу, Алатоо 24, Баткен облусу.